руководители в будущем нашей страны вернетесь. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров президенттин элимүтү эл аралык стипендиясынын 2023-2024 окуу жылдарына карата жеңүүчүлөрүнө сертификаттарды тапшырды. Өз сөзүндө Минкап төрагасы президенттин дайыма белгилеп келген билимге, саламаттык сактоого жана маданиятка салым кошуу адамдык капиталды өнүктүрүү аркылуу эң жакшы инвестиция экенин билдирди. 2022 жылдын 10 майында президентибиз Садыр Нургожоевич өлкөбүздүн сиздерде болгон таланттуу жаштарына Чет өлкөдө билим алуусуна колдоо көрсөтүү, жаштардын билимге болгон шыктануусун арттыруу, айрыкча өлкөбүздү социалдык-экономикалык жактан өнүктүрүүдө эң артыкчылыктуу багыттар боюнча жаңы муундун заманбап адистерин даярдоо үчүн эл үмүтү эл аралык стипендиясын киргизген, деди Акылбек Жапаров. Белгилей кетсек, кыргыздын алдыңкы жаштары QS World University Rankings, Times Higher Education сыяктуу дүйнөлүк топ 100 рейтингге кирген чет өлкөдөгү жогорку окуу жайларда магистр жана PhD деңгээлинде билим ала алышат. Билим алуу үчүн эл үмүтү эл аралык стипендиясын 2022 жылы 9 адам алган болсо, быйыл 17 адам татыктуу болду. Татыктуунун татыктуусу жеңгенине биз ишенебиз. Келечек сиздердин колуңуздарда. Сиздер эл үмүтүсүздөр. Билим алып, бизге кайра кайтып келиңиздер. Биз сиздерди жумуш менен камсыз кылууга даярбыз. Сиздер татыктуу адистерден болуп келесиздер деп ишенем, деп сөзүн жыйынтыктады Минкап төрагасы.